Коронавирустун омикрон штаммы азыркы учурда өлкөнүн дээрлик бардык аймагына тарады. Ал инфекциянын мурдагы түрүнө караганда жеңил өткөнү менен адамга бат жугат. Кадимки эле сасык тумоодон айырмасы жок дешет адистер. Буга чейин коронавируска байланыштуу катаал чаралар көрүлүп келсе, эми социалдык мекемелерди жаап же экономиканы чектөөгө муктаждык жок экенин күн мурун парламенттин жыйынында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов билдирди. Бир канча алгоритмдерибизди өзгөрткөнгө туура келди. Билесиздер, эски алгоритмдер боюнча бир коллективте же бир класста кандайдыр бир коронавирустун бир жуккан позитивдүү ПЦР тести чыга турган болсо, ошол классты же болбосо ошол мектепти же болбосо ошол эле отделение саламаттык сактоо отделениясын баардыгы толук жабылып, алар карантинге кетүүгө аргасыз болчу. Азыркы учурда эч кандай мектеп жабабызбы, экономикабыз жабабызбы, карантин киргизебизби, андан эч кандай майнап пайда чыкпайт. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары белгилегендей, учурда баардык ооруканалар бейтаптарды кабыл алууга даяр. Бирок мындай кырдаалда ооруканалар тез арада толуп калбашы үчүн жугуштуу илдеттин алгачкы жеңил белгилери байкалган учурда бейтап башкалар менен байланыш түзбөй үйдө дарылануусу абзел. Биздин адистер да азыр айтып атат, чет өлкөлөрдүн тажрыйбасынан улам ПЦР албастан эле өзүн коронавирус жуктуу деп эле эсептеп, үйүнө барып өзү жеке изоляция болуп, эч кандай кажети жок ал жерде ПЦР тестин алып чыктыбы, чыккан жокпу. Мындай жеңил ооруганда биздин мекендештерибиз ошол койко местоларды алып, а оор жанагындай кычкыл текке муктаж же болбосо атайын күчтүү дарыланууларга специалисттердин жардамына муктаждар, андан кийин койко местолор жетпей калышы мүмкүн. Анткени бул толкун албетте улана бермекчи. Андыктан оорунун бул түрүнөн сактануунун негизги эрежелеринин бири санитардык гигиеналык талаптарды так сактоо жана үйдө калуу. Эң биринчи бул мындай эл көп чогулган жерлерге барбоо керек. Соода борборлоруна, кафе болобу, той аш болобу, андайларды токтотуп туруу керек да. Эгерде эл көп чогулган жерге бара турган болсоңор, мисалга торговый центр же базарларга, анда сөзсүз түрдө бет кап тагынып жана колдун жуу режимин сакташ керек да. Саламаттык сактоо министри билдиргендей, өлкөдө коронавирустун 4-түнчү толкуну мындан 15 күн мурун башталган. Учурда күнүнө 800-900 тегерегинде вирустун омикрон штаммын жугузгандар катталууда. Бирок илдетти алдын алуу жана кесепетин жоюуга баардык даярдыктар көрүлгөн. Дары дармектер жетиштүү. Азыркы кезде 6403 адам ковид оорусу менен ооруп атат. Стационарда 120, амбулаторно 5383. Дары дармектердин 3 айлык, 4 айлык запасы бар. Средства индивидуальной защиты 2 айлык, 3 айлык запасы бар. Ар бир региондукку кебиринки 3 ай, кебирин 4 ай, а так средний 2-3 айга чейин жете турган. Адистердин белгилешинче, инфекциянын омикрон штаммынын жайылышына байланыштуу, аны алдын алуу боюнча аракеттердин алгоритми абалга жараша өзгөртүлүп турмакчы. Самат Асипов, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.